Жалал Абадта жер силкинди. Майлуу сууда жер сүрүлүп, турак жайларга коркунуч жаралууда. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде тааныша аласыздар. Кызматыңыздарда мен Асель Бусурманкул кызы. Саламатсыздарбы? 15 мартта кечки саат 20:40 Жалал Абадта жер титиреди. Анын күчү 3 баллга жеткенин сейсмология институту маалымдады. Силкүнүүнүн күчү облустун Сузак районунун аймагында жайгашып, Көкжаңгак шаарында 2,5 балл, Сай, Каралма, Орток жана Сарыбулак айылдарында 3 баллга чейин сезилген. Алдын ала маалыматтар боюнча кыйроолор жана жабыркагандар жок. Жалал Абадта кайрадан жер көчкү коркунучу пайда болду. Облустун Майлуу суу шаарында 800 000 куб метр жер сүрүлүп, 8 турак жайга кооптулук жаралды. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, ошол эле аймактагы дагы 2 турак жайдын жанынан да жер көчкү пайда болду. Учурда кооптулук жаралган үйлөрдөгү тургундар туугандарынын үйүнө көчүрүлдү. Адистер күндүн жылышы менен жер көчкү пайда болуп жатканын эскертишүүдө. 13 мартта Сузак районунда 10 үй бүлөнүнүн коопсуздугуна коркунуч жаратканы аныкталган. Аларды көчүрүү боюнча эскертүү берилген. Өлкөдө чет элдиктердин жеке ТВ түзүүсүнө чектөө киргизилет. Жогорку кеңеш депутаттары жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоорун 15 мартка экинчи окууда жактырышты. Жыйынга катышкан 101 депутат аны колдоп, 6 каршы добуш берди. Документте жалпыга маалымдоо каражатын негиздөөгө укугуна мамлекеттик органдар, саясий партиялар жана башка укуктук жактар, Кыргызстан жарандары гана акылуу экени жазылган. Бул мыйзам алгач сунушталганда чет элден каржыланган медиага сырттан келген акча жалпы каржынын 20%-нан ашпоосу керек деп чектөө киргизилген. Кийинчерээк алып салынып, медиа уюмдун чет элдиктерге таандык үлүшү 35%-дан ашпашы керек деген бөлүк калтырылган. Кыргыз Орус өнүктүрүү фонду өнөктөш банктардын тизмесин кеңейтет. Бул тууралуу аталган фонддун басма сөз кызматы билдирди. Өнөктөш банктардын тизмесин кеңейтүү чакан жана орто бизнести активдүү өнүктүрүүгө шарт түзөт. Фонддун каражаты жабдыктарды, техникаларды алуу жана жаңылоо, аларды реконструкциялоо жана модернизациялоо, андан тышкары технологияларды сатып алууга багытталат. Колдонуунун артыкчылыктуу тармактары болуп, агро өнөр жай комплекстери, тигүү, текстиль, кайра иштетүү, токен казуу жана металлургия өнөр жайы, туризм, медицина жана транспорт инфраструктурасы эсептелет. Коомдук жайларда жумушка тартылган өспүрүмдөр тыкыр көзөмөлдөнө баштады. Бүгүндөн тарта социалдык педагогдор, күч түзүм кызматкерлери жана социалдык коргоо адистери менен биргеликте аныктоо иштерин башташты. Анда мектеп курагында жумушка тартылган өспүрүмдөр такталат. Анткени мыйзамга ылайык 18 жашка чейинки балдар жумушка тартылууга тыюу салынган менен аткарбагандар дале бар. Өспүрүмдөрдү кара жумушка тартылуу учуру салыштырмалуу азайганбы? Түп тамыры менен жоюуга кандай чара көрүү кажет? Бегимай Асанова айтып берсин. Жашоосу мыкты болот деп ойлойсуң? Ош облусунда жыл башынан бери коомдук жайларда оор жумушка тартылган 28 бала аныкталган. Алар окуу мезгилинде базарларда соода саттык иштерин жүргүзүп жатышкандыгы үчүн тартип сакчылары тарабынан кармалган. Сурамжылоо учурунда өспүрүмдөрдү жумушка тартууга жашоо шарттын начардыгынан ата-энелери өздөрү макулдугун беришкендиги маалым болду. Мен паспорт алсам, бир четке чыгып иштеп келет, Россияга барып иштеп келет. Бу жерде көрүп атат тирикчиликти. Кыйын болуп атат. 11 жаштагы Шайырбек базардагы навайканалардан соода жайларына нан ташып эмгектенет. Сурамжылоонун жүрүшүндө өспүрүм күнүнө мектептен сырткары ушул иш менен алектенгенин айтты. Сабакка барасың же кээ деле барасың? Ар күнү барам. Мыйзамга ылайык өспүрүмдөр 9 класска чейин милдеттүү түрдө билим алып, документке ээ болууга тийиш. Бирок 18 жашка чейин оор жумушка иштөөгө тыюу салынган. Ошентсе да жашы жет электер соода иштеринде жана устаканаларда шакирт түшүп, оор жумуш аткарып жатышат. Паспорту жок экенде, анан биз өзүбүздүн отдел, өзүбүздүн бөлүм ошол жардам берип, ал балдарга көйлүк алып берип, көйлүк алгандан сырткары ошол балдарга биз жөлөк пулга чыгарабыз да. Мектеп курагында балдарды жумушка тартууга тыюу салуу максатында социалдык педагогдор шайланган. Алар окууга келбей калган өспүрүмдөрдү аныкташып, ата-энелери менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшөт. Ата-энелердин жоопкерчилигин дагы көтөрүш керек. Себеби азыркы дагы эле биздин ата-энелер жаш болгону менен мындай балага болгон жоопкерчилиги дагы эле өтө жогору эмес, төмөн деп айтсак болот. Жыл башынан бери облустук ички иштер башкармалыгы өспүрүмдөр аталышындагы рейдтерди өткөрүп келишет. Балдардын өздүгүн тактоо учурунда басымдуусунун ата-энелери чет өлкөдө болгон
болгондуктан кароосуз калып, кара курсактын камынан оор жумуштарга тартылып калганы аныкталган. Ал эми ата-энеси бар туруп, анан кийин билип туруп оор жумуштарга тартылган болсо, анда алардын ата-энелерине карата чаралар көрүлөт. Ата-энелери, жакындары чет өлкөгө кетип кароосуз калган балдарга ар бир балага үй бүлө коомдук фонду жакындан көмөк көрсөтөт. Аталган борбор балдарды багууга чамасы жок жакыр үй бүлөлөрдү аныктап, жергиликтүү бийлик менен биргеликте колдоо көрсөтүп жатышат. Азыр балдарга психологиялык жардам алышты. Кайсы мектепке барып окуса, ошол мектептерге, шаардагы мектептерге барып окуй беришет. Бирок жашаган жери ошол үй бүлөлүк балдар үйүндө жашашат. Өспүрүмдөрдү оор жумушка же саяк басууга бөгөт коюуга багытталган республикалык деңгээлдеги рейд 4 күн аралыгында жүргүзүлөт. Анын жыйынтыгы менен өлкөдөгү кароосуз балдардын саны анык болот. Бегима Асанова, Азам Бузриков, Ынтымак. Сиздер кабарлардын күнүзгү чыгарылышына күбө болдуңуздар. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтка да жайгаштырылды. Ынтымак ЧКТ сайты, андан кыргыз, орус, өзбек тилдеринде маалыматтар менен тааныша аласыздар. Аба ырайы маалыматынын демөөрчүсү Today Soda маркасы. Today кофеси чыныгы сулуулуктун, жакшылыктын жана ден соолуктун символу. Шаардагы бардык соода түйүндөрүнөн тапсаңыздар болот. Today кофеси чыныгы сулуулуктун, жакшылыктын жана ден соолуктун символу. Шаардагы бардык соода түйүндөрүнөн тапсаңыздар болот.